11 апрелде боло турчу жергиликтүү кеңештердин шайлоо өнүктүгүнө турлай коомдук биринчи каналда Бишкек шаардык кеңешине талапкер болуп жаткан саясий партиялардын теледебаттары башталды. Саламатсыздарбы? В эфире телеканала Алато-24 стартуют теледебаты кандидатов в депутаты Бишкекского городского кенеша. Здравствуйте! Теледебат коомдук биринчинин Алато 24 каналынан жана Кыргыз радиосунан түз эфирде чыгып жатат. Андыктан биз менен болуңуздар. А я напомню, что прямая трансляция теледебатов также доступна в эфире Кыргыз радиосу. Сегодня с вами я, Яна Дюшекеева, и мой коллега Амантур Шергазиев. Рахмат, урматтуу телегөрүүчүлөр, анда эмесе бүгүнкү теледебатка катышып жаткан саясий партиялардын өкүлдөрү менен тааныштырууну баштасак, НДПК партиясынан Бишкек шаардык кеңешинин депутаттыгына талапкер Илим Карыпбеков. Максат Исаматов, политическая партия Кыргызстан. Тынчтык партиясынан Бишкек шаардык кеңешинин депутаттыгына талапкер Болот Абдыжапаров. Бакыт Керимбеков, политическая партия Айкөл, Кыргызстан. Ынтымак партиясынан Бишкек шаардык кеңешинин депутаттыгына талапкер Нурсултан Кубанов. Саламатсыздарбы, урматтуу талапкерлер, бүгүнкү дебаттык аянтчага кош келиңиздер. Дебаттарды баштаардан мурда алгач эрежелер тууралуу кыска нуска маалымат бере кетсек, бүгүнкү дебаттын жүрүшүндө ар бир талапкерге жалпысынан 17 мүнөттүк убакыт каралган. Анын алгачкы 1 мүнөтүн кириш сөз үчүн колдоносуздар жана акыркы 1 мүнөттү корутунду сөз, жыйынтык сөз үчүн колдонсоңуздар болот. Калган мүнөттөр 2 раундка бөлүнүп берилет. Анын ичинде биринчи раунд үчүн 8 мүнөттүк убакыт каралган. Бул раундда сиздер алып баруучулар тарабынан узатылган суроолорго жооп бересиздер. Экинчи раундда болсо өз ара талкууга түшүп, бири-бириңиздерге суроолорду узатып жооп алсаңыздар болот. Убактыңыздарды экрандан карап көзөмөлдөп туруңуздар. И для начала, уважаемые кандидаты, позвольте ознакомить вас с правилами теледебатов. Они пройдут в 2 раунда. В первом раунде вы ответите на вопросы телеведущих на кыргызском и русском языках. На этот раунд отведено 8 минут. А уже в следующем раунде между вами предусмотрена открытая и оживленная дискуссия. На этот раунд предусмотрено 7 минут. И в начале вам будет дана ровно 1 минута для приветственного слова. Вы можете обратиться к избирателям. Анда эрежелери түшүнүктүү болсо, алгач кириш сөз үчүн каралган 60 секундалык убакытты колдонсоңуздар болот. НДПК саясий партиясы, сиздер баштайсыздар. Саламатсыздарбы, урматтуу шайлоочулар, добрый вечер, кутман кечиңиздер менен. НДПК партиясы бул оңчулдар же солчулдар, же болбосо интернетте отурган адамдардын партиясы эмес, же болбосо бир эле адамдардын укугун коргогон партия эмес, же болбосо конституцияга каршы болгон адамдардын же эскичилердин же жаңычылардын партиясы эмес. НДПК партиясы бул тажрыйбанын, билимдин, жаштыктын, күчтүн, айыл чарба багытындагы, шаар ичиндеги адистердин топтомундагы партия. НДПК партия бул бүгүнкү күндө реалдуу талаптарга жооп бере турган ачык, анык, таптаза бир партиялардын алдыңкылары деп айтып кетмекчимин. Илим Арабекович, сиздин карамаңызда дагы 12 секундалык убакыт бар, колдонсоңуз болот. Чоң рахмат. И кандидат от политической партии Кыргызстан, вам слово. Добрый вечер, уважаемые горожане. Меня зовут Саматов Максат. Я кандидат от партии Кыргызстан. Я такой же простой гражданин, как все вы. Нашему поколению немного повезло. Мы застали наследие славного города Фрунзе. В нашем детстве было чистый воздух, зеленые насаждения, детские площадки и много другого. Видя сегодняшний Бишкек, я задаюсь вопросом, как и где будут жить наши дети. При разработке программ партии были изучены наказы жителей города Бишкек, которые распределены на следующие направления. Экономика, рациональное и эффективное управление бюджетом города Бишкек. Инфраструктура, создание комфортных условий для жизни. Общественный транспорт, оптимизация маршрутов и замена маршрутов такси на автобусы. Экология, озеленение, увеличение зеленых насаждений и инновационные решения ирригации. Образование, доступное дошкольное и школьное образование. Здравоохранение, доступ к медицинским услугам всех слоев населения и социальная защита медицинских работников. Партия Кыргызстан внесла определенный вклад в развитие страны, в том числе и города. Для решения проблем города партия выдвинула кандидатов с опытом, со знаниями и уже люди, которые внесли свою лепту. Рахмат, Тынчтык саясий партиясы. Саламатсыздар, урматтуу шайлоочулар. Биз шайлоого эмнеге баратабыз? Тынчтык партиясы. Бишкек шаарынын кебетесин карагыла. Аябай кордоп бүттү. Олигархтар, базаркомдор,
жана башка акчалуу адамдар депутат болуп келип 30 жылдан бери Бишкекте кыштын күнү жашаганга эң коркунучтуу шаарлардын катарына киргизип коюшту. Биз аны карап тура алган жокпуз. Ошондуктан биз жаштар чогулуп Тынчтык партиясынын алдында Бишкек шаардык кеңешине бара жатабыз. Бишкек шаардык кеңешине бара жаткан биздин командада өз ишин мыкты билген менеджерлер, мугалимдер, дарыгерлер, өз тармагынын проблемасын билген жана ошол тармактагы проблеманы кантип чечүүнү билген жаштар бар. Эң негизгиси биздин саясий партиянын катарында олигархтар, ошондой эле жанагы уйгур жана чоң үйлөрдү куруп Бишкек шаарынын абасын бузуп аткандар, жанагындай лоббисттер, жана башка ушу Бишкек шаарын ушул кырдаалга жеткизген адамдардын бирөө дагы жок. Биздин өзүбүздүн программабыз бар: жашылдандыруу, жарыктандыруу, Бишкек шаарын тазалоо, жол салуу, билим берүү тармагы, ошондой эле саламаттык сактоо тармагы. Спасибо, Айкөл, Кыргызстан. Саламатсызбы, урматтуу шайлоочулар. Добрый вечер, уважаемые избиратели. Партия Айкөл Кыргызстан, молодая партия. В списках мы составили по следующим принципам, чтобы в списке кадры решают все. В этом нашем списке должны быть бишкекчане, которые жили длительное время в Бишкеке. Потому что, почему называются выборы местного кеңеша? Потому что должны быть местных побольше. Поэтому, которые знают город Фрунзе, зеленым, чистым, воспитанным, культурным, надо так, чтобы эти люди сравнивали с чем-то, чтобы добиться этого. Поэтому у нас самые умные, грамотные, коммерсантов ни одного нету у нас. Мы должны спасти этот город от дыма, пыли. Я сам врач по специальности, и это прекрасно взять. Постоянно об этом говорю, и с прошлого года во время коронавируса. Поэтому, бишкекчане, проснитесь, фрунзенцы, проснитесь. Ваша пассивность приведет к катастрофе. Рахмат, ынтымак саясий партиясы. Урматтуу мекендештер. Менин атым Нурсултан. Мен нарында катардагы кыргыздын үй бүлөсүндө эле төрөлөскөм. Мектепти бүтүп, 21-кылымдын кадрлары долбоорун утуп, чет өлкөгө барып билим алып келдим. Билим алып келип, 15ке жакын тил окутуучу мектептерди куруп, 10 000 деген жаштарга билим берип, алардын 200-дөйү азыркы учурда дүйнөдөгү эң алдыңкы университеттерде билим алып атышат. 100ге жакын жумуш орун түзгөнгө жетиштик. Ынтымак саясий партиясында жалаң ушундай колунан иш келген, өз тармагында ийгилик жарата алган жаштар бирикти. Биз шаарга жөн эле куруу убада бербестен 15 конкреттүү долбоорду сунуштап жатабыз. Чоң рахмат. Урматтуу талапкерлер, артып калган секундалар кийинки раундтарга кайтарылып берилбейт, андыктан убактардын бардыгын нөлгө чыгарып койсоңуздар. Ушуну менен алгачкы кириш сөз үчүн каралган алгачкы 1 мүнөттүк убакыт аягына келип жетти. Алдыда биринчи раунд. Мы начинаем первый раунд, и здесь вы, уважаемые кандидаты, отвечаете на вопросы ведущих. На этот раунд отведено 8 минут. И вопросы будут на кыргызском и русском языках. Вы можете следить за временем. Таймер отображен на экране. Урматтуу талапкерлер, биринчи раундда сиздер алып баруучулар тарабынан узатылган суроолорго жооп бересиздер. Жалпысынан ар бириңиздерге 8 мүнөттүк убакыт каралган. Суроолордун экөө мамлекеттик тилде, экөөсү расмий тилде болмокчу. Андан мен мамлекеттик тилдеги алгачкы суроону узатсам, шаар бюджетинин көлөмү, суммасы канча, баш кала жылына канча каражат табаттагы, анын канча пайызын республикалык казынага кайтарып берет. Шаар бюджетине калган сумма каяка жумшалат? Бул бюджет шаар үчүн жетиштүүбү? НДПК саясий партиясы, сиздер жооп бересиздер. Бул абдан жакшы, эң орчундуу маселе. Бүгүнкү күндө, акыркы күндө шаар бюджети 10 миллиардтан бир аз ашыгыраак, 10 миллиард 200 миңдин тегерегиндеги сумма чогултулат. Анын 12% гана бул Бишкекте калат тилекке каршы. Калган 88% бул республикага кетет. Эң орчундуу маселе өнүккөн өлкөлөрдө, өнүккөн шаарларда, Европада, Америкада, башка жерлерде өнүккөн шаарларда кайра тескерисинче болот. Көбүрөөк бюджеттин көбүрөөк шаарда калат, азырагы республикага кетет. Негизи бул практикадан, тарыхтан өткөн, өнүккөн
шаарлардын түпкүрүн түзүп келет да. Бизде эмне үчүн андай болуп келбейт? Себеп дегенде Бишкек, Ош, ошого окшогон чоң шаарлар булар салыкты көбүрөөк топтогондон республиканын бюджетине жардам бериш керек деп алып кете берет. Биздин бирден бир маселебиз, биз айтып атабыз. Биз муну Бишкек шаарда гана ушул 12% менен гана ыраазы болуп отура бербестен, эгер өнүгөбүз десек, анда күрөшүп, аны көбөйткөнгө аракет кылышыбыз керек да. Мисалда ошол эле Москвада, алыска кетпейин, мен Барселонаны айтпайын, Лондонду айтпайын, башканы айтпайын. Кээ бир Европа шаарларында кайра 30% республикага кетип, 70% шаарда калат. Ошон үчүн шаар өнүккөн. Ошон үчүн алардын автобус алганга, коомдук транспортты тимлет чыкылдатып койгонго, мурдакы мэр айтып кеткендей, монорельс кылганга бүт акчасы жетип турат да. А бизде тилекке каршы ошо жерге жетпейт. Биз айтып жатабыз, аны өкмөт менен биргелешип, эми мындан өкмөттүн күчү анча күчтүү болбосо референдумдан кийин президентке чейин ушуну жеткиргенге биздин составдын, мүчөлөрдүн тажрыйбасы дагы, күчү дагы, билими дагы жетет. Ошол жака аргументтештирип жетип, ошол эле учурда бюджетке, республикалык бюджетке кетип аткан көлөмдү дагы азайтпастан, бирок ошол эле учурда ушул бюджеттин, шаардын бюджетин көбөйткөнгө биздин толуктуу түрдө күчүбүз жетет деп айтып кетмекчимин да. Мунун механизмдери дагы бар, мунун жолдору дагы биз абдан жакшы билебиз. Рахмат. Кыргызстан саясий партиясы. Эгер мүмкүн болсо суроо берүүдө бир суроого бир 2 мүнөттүн аралыгында жооп берүүгө аракет кылыңыздар. Максат мырза, сиз? Бюджет боюнча. Бюджет мэрии, как уже было выше названо, больше 10 миллиардов. Сумма это недостаточно для развития города Бишкек. Если посмотреть расщепление этого бюджета, то налоговый доход составляет почти 87%. Это, как уже выше сказали, всего лишь 12% от всего сборов. Мэрия должна повысить сбор налогов, местных налогов, и добиться расщепления, большего расщепления. Хорошо, что в прошлом году они добились, увеличили расщепление подоходного налога до 85% в пользу городского бюджета, но это все равно недостаточно. Также мэрия должна задуматься об оптимизации расходов. Очень много муниципальных предприятий, которые дотационные, по логике они должны быть, приносить какую-то прибыль, по факту это является дотационные предприятия. Мы знаем очень много примеров, когда аналогичные частные структуры выходят в плюс, зарабатывают деньги, в то время как муниципальные структуры все время просят дотации из мэрии. Также хотелось бы, чтобы мэрия увеличила расходы на здравоохранение. Если посмотреть статистику, расходы на здравоохранение это всего лишь 2,7% от городского бюджета, в то время как расходы на отдых и культуру это 5%, образование 44%. Я думаю, что все мы увидели в этом году, что здравоохранению в течение 30 лет уделялось очень мало внимания, как и со стороны мэрии, так и со стороны государства. Я думаю, что путем оптимизации бюджета мы могли бы увеличить эту сумму до существенной и получить какую-то уже качественные услуги медицинские. Больше. Рахмат. Тынчтык саясий партиясынан Болот Шарсенович. Мен цифраларды жогорудагы жолдоштор айтып кетти, цифраларга айтпай эле 12% өйдү. Урдалып атат. Ошо жанагы эки Илимбайк айткан 12% дагы бир топ урдалып кетет. Бүт бардык жерге мына Бишкек шаардык кеңешине депутат эмнеге баратышат? Же айлык бербесе, же иш бөлмө бербесе, бүт лоббисттер баратат ошол акчага отуруш үчүн. Зеленхоздун кара топурагынан баштап балдардын бала бакчанын жана бөлүнгөн тамак ашына чейин отуруп алган лоббисттер. Ошол эле шаардык кеңештин депутаттарынын жакындары, өзлөрүнүн компаниясы, өзлөрүнө тийиштүү компаниялар бар, жакындарына, семьясына тийиштүү компаниялар. Ошолор отуруп алып, ошол жанагы эки арзыган акчаны жеп атышат. Ошондуктан шаарыбыз өнүкпөй жатат да. Мен сөзүм курулай болбош үчүн айтып кетем, ушуга чейин канча мэр болсо, ошонун бардыгына кылмыш иши козголгон. Кээ бирөө качып жүрөт, кээ бирөө камалып чыкты. Мен ошо сөзүмдү урдалып аткан тастап коеюн деп айтып атам. 12% болсо дагы, канча процент болсо дагы ошол урдалбай кетсе, шаарыбыз азыркыга караганда жакшыраак болмок. Рахмат. Айкөл Кыргызстан саясий партиясы, Бакыт мырза. Мына бюджет деп атабыз да биз. Акча жок деп атышат. Акча бар. Акчаны тапса болот. Эч ким мындай аракеттенбей атпайбы? Эмне үчүн?
Bizde mына 30 жылдың içinde мен да байқап қалдым, 2000 жылы депутат болғанда мыйзам шығарып қалады датшы. Бір дағы же президентіміз, же саясатшылар бір дағы мында жаратман болған жоқ та, созидатель деп қойған да. Бүт бары мында талқылаушылар болды да, разрушители дейді. Мен как врач айтам, есть разрушитель и созидатель дейчи. Бізде бір дағы жаратман болған жоқ. Азырқыға чейін. Азырда партия менен баратышат та, бұл жаш балдарды мен да мындай сыйлайм. Бүт партияларда жақшы балдар бар, жақшы қыздар бар. Ошолорду мен барысын командаға ала тілем да. Бирок буларды башкарган барысы талкуулоочулар да, лидерлер. А лидерлер алар ошол саясатты баштайт да, жасайт. Бюджетти анан отурушат. Тиги жана жакшы болачы, эчтеме айта албайт. Тиги лидер айтып койсо, могу жака бөлөбүз, муну ордайбыз, учукпай турушат. Ошондуктан биринчиден бул лидерди карап, шайлоочуларга кайрылып атамда, ошо тандаш керек да, шайлабаш керек. Партияларды шайлап атабыз биз. Шайлоо деген голосование, а выборы деген тандоо, тандаш керек. Союз убагында биз шайлап жүргөнбүз да, могу Даярканы, эмени, академикти шайлап койгула деп. Биз тандабай жүргөнбүз. Мына биз андан бандантик болгондор бизди тандап жүргөн. Биздин эл астыбызда, элдин астында отчет берип жүргөнбүз. Тандап, азыр партия чыгып атышат, кимиси бар билинбейт. Ошондуктан мен баарысын айтканда, биринчи бизде тизмеде бир дагы коммерсант жок. Ляшенко Евгений Евгеньевич деген 30 жыл заведующий отделом социального развития деп жор кеңеште иштеген. Ниязов Эмиль деген 25 жыл ошо жорку кеңеште эксперт болуп иштеп жүрөт. Социальный сферада көп эмелер бизде кишилер бар. Таза иштеген кишилер. Ошолор бизде акылдуу ошолор. Ошолор менен чогуу бир отурсак, биз анда бюджетти сактап калабыз да, баарысына урдатпай элге беребиз да. Рахмат, урматтуу талапкерлер, мүмкүн болсо убакытты үнөмдөп жана узатылган суроодун алкагында жооп берүүгө аракет кылыңыздар. Ынтымак саясий партиясы, Нурсултан мырза. Шаардын бюджети жалпы 10 миллиард сомдон ашык азыр түзөт. Ошонун 40% айлык маяналарга кетет экен. 4 миллиардтан ашык эле билим берүү секторуна кетет экен. 273 миллиондон жакын акча саламаттык сактоо тармагына кетет экен. 380 миллион социалдык коргоо тармагына кетет экен. Бирок суроо да элдин жашоосунда ошол эле билим берүү тармагын айта кетсек, жалпы Бишкекте биздин жашоочуларыбыздын жашоосунда бир нерсе өзгөрүп атабы? Ошончо акчалар сарпталып атат, бюджеттен кетип атат, бирок эч кандай өзгөрүү жок. Биз мен көп программаларды окуп чыктым партиялардын. Биздин гана партия радикалдуу кадамдарга бараттыр да. Биз сунуштап атабыз. Мына жалпы ушул бюджеттин алкагында 4 акимиятты ликвидация кылышыбыз керек деп атабыз. Бир акимдин 2 орун басары 40-50ге жакын кызматкери бар экен. Миллиардтаган акча мына ошолордун содержаниясына кетет да. Бул биринчиден. Экинчиден 18 муниципалдык структура бар. Муниципалдык предприятие бар. Ошондо мына тазалык жана башка көп. Эми ушунун баарын деле аутсорско берсе болот да негизи. Бирок тилекке каршы бүт баарын мэрия өзүнүн мойнуна алып алган. Канчалык деңгээлде эффективдүү болуп атат, штатын толтуруп алган, бирок тилекке каршы биз көргөндөй жакшы бир натыйжа жок. Жалпы анализ кылып чыксак, 5 миллиардтан ашык акчаны биз оптимизация кылсак болот экен. Мына 5 миллиардтан ашык сомду биз оптимизация кылып, ошол сарпталган акчага биз жалпы мына мугалим, доктурлардын айлык маянасын көтөрүүгө жакшы мүмкүнчүлүк бар экен. Ошондуктан бул тармакты жакшы түшүнгөн адискөй жаштар барып, бир чоң радикалдуу бир өзгөрүүлөрдү кылыш керек да. Чындап айтканда мына эл дагы тажап бүттү. Чарчады да. Күндө мен жыл массивтерди кыдырып жүрөм. Элдер чында чарчады.
Рахмат, урматтуу талапкерлер. Анда суроолор расмий тилде И болмокчу. вопрос на официальном языке, уважаемые кандидаты. Так называемая земельная реформа, по словам горожан, да, действует уже давно, нагло и открыто. На детских площадках, придомовых участках, особенно в зеленых зонах, появляются здания. То есть незаконная выдача муниципальных земель и хаотичная застройка. Кто вот все-таки, на ваш взгляд, виновник и участник этой коррупционной схемы, так называемой земельной мафии, и как решить проблему с незаконной выдачей земель? Начнет Нурсултан Кубанов, политическая партия «Интымак». Вам слово. Спасибо за вопрос. Вы знаете, Бишкек за последнее время очень динамично меняется. Строятся офисные сооружения, жилые дома, очень много в целом строительных объектов. Но в чем главная проблема, в чем загвоздка? Почему все хаотично? Самая главная проблема в том, что нету генерального плана строительства, нету генерального плана в столице. Из-за того, что нету генерального плана, все строят как хотят. Это вот самая основная причина. Во-вторых, я бы хотел особо отметить, что есть такое понятие, как роза ветров. Да? Из-за вот этих хаотичных построек зимой у нас невыносимо дышать, да? То есть смог, летом душно, и виновником все-таки является то, что до сих пор этот вопрос не поднимается. Наша партия предлагает в рамках нашей программы, чтобы Бишкек главархитектура разработала генеральный план столицы, и чтобы в нем активно принимали участие наши горожане. Почему-то все вот подобные вопросы решаются в каких-то кабинетах. Даже сейчас, да, мы участвуем вот в политической гонке, уже делят портфели, там обсуждают мандаты, кресла делят. Но это, это вообще, да, невыносимо. Поэтому я думаю, что нам необходимы реальные механизмы. Если, дай бог, мы пройдем Бишкекский городской кеңеш, то мы обязательно обяжем Бишкек главархитектуру, чтобы они разработали этот план. Это во-первых. Во-вторых, у нас очень много земельных участков, да, где строятся, к большому сожалению, объекты, которые принадлежат каким-то строительным компаниям. Поэтому нам необходимо категорически запретить этим строительным компаниям, чтобы они строили подобные объекты вот в таких площадках. Я вот вкратце добавлю в конце. Вот в 2019 году я учился в Малайзии, и я видел яркий пример того, что их городской кеңеш практически одним законопроектом, одним нормативно-правовым актом решили вот подобный вопрос. Они обязали все строительные компании, чтобы 15-20% строящих объектов передавали в государство для детских домов и школ. Вот что нам мешает? Почему вот такая проблема? Да? Вот я сейчас завершу. Главная проблема в том, что на сегодняшний день в Бишкекском городском кеңеше сидят 80%, наверное, это вот лоббисты, которые лоббируют интересы строительных компаний. Вот пока вот этот вопрос не решится, пока чистые, молодые кадры не придут, этот вопрос еще будет остро стоять. Поэтому я хочу обратиться к нашим горожанам. Когда вы выбираете определенную партию, изучайте кандидатов, изучайте их бэкграунду для того, чтобы принять правильное решение. Спасибо. Действительно ли существует земельная мафия и как бороться с вот этой коррупционной схемой, ответит Бакыт Керимбеков, Айколь, Кыргызстан. Конечно, существует. У нас в советское время, между прочим, был генеральный план, чтобы на южной магистрали высотных и многоэтажных домов не было, чтобы продувалось. Вы видели южные ворота? Там всего 15 пятиэтажные дома были. Сверху продувается. Сейчас все застроили. Сейчас вот говорят, поэтому одна из наших важнейших задач — это ввести мораторий на строительство многоэтажных домов.
только потом надо упорядочить, понимаете? А сейчас вот я смотрю, когда говорят, я молодых много заметил. Сейчас молодежь обычно говорят, что это сделаем, то сделаем. Но у них, понимаете, коммерческая жилка в крови. Вот депутаты, они не должны быть коммерсантами, потому что в любой момент эти деньги перетянут. Я как психолог как раз хочу сказать. Даже смотрю, этот Нариман Тулеев, дайте мне шанс. Просит, дай, говорит. У того, кто хочет стать для народа что-то делать, у него должна быть рука дающая, а не берущая. Я как вот этот плакат увидел, вспомнил притчу, когда утопал богач, и там люди стоят, давай, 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 он руку не подает. А потом один подходит, ему ты нельзя так богат, она говорит, на! Он взял руку и спасли. Поэтому все они коммерсанты. В любой момент, что бы ни говорили, не обещали, я вам 100% скажу, деньги все перетянут. Спасибо. Ваш ответ на вопрос. Болот Абдыжапаров, Тынчтык. Кыргызча эле жооп берейин. Бизде азыр Бишкекте Градсовет деген бар. Градсоветте архитекторлор отурат. Ошолор чечим кабыл алышат. Ошол жерде отурган архитекторлордун бардыгы курулуш компанияларга лоббированный. Бүт бардыгы ошо жанагы жогорудагы ынтымак партиясынын өкүлү айткандай жанагы Роза Ветров деп жана кышкысын думугу атпайсызбы? Бүт бардыгы хаотично салынган. Мына ошол хаотично салынганга жол берген ошол Градсоветте. Градсовет бүт бардыгы лоббированный. Ошо кайсы курулуш компания акча берсе, ошолорго уруксат бере берет. Ал жерде киловатт жетеби, электр энергия жетеби, абага кандай таасир этет, атмосферага акча болсо болду. Акча бердиң, чечти. Мына ошо Градсоветтин Градсоветке ошо таасир эткендер дагы ошо шаардык кеңештин депутаттары да. Мына кээ бир жерде жолдоштор айтып атат, биз таптазабыз деп Илим Карыпбеков айтып атат. Илим Карыпбековдун партиясынын штаб башчысы Суракматовдун Елизавета деген компаниясы Ак үйдүн алдындагы жашыл зонага үй салып койгон. Ак үйдүн алдында Елизавета деген чоң компания турат да. Биякта отуруп алып айтып атабыз кайра эле биз таптазабыз депчи. Негизи ошого окшогон мындай биринчи мындай мындай шайлардын алдында айткан сөзү менен кылган ишин салыштырып туруп, анан добуш берсек, анан биздин ишибиз оңолот да. Анан калп айтпаш керек. Рахмат. Спасибо. Политическая партия Кыргызстан, Максат Исаматов. Наверное, земельная мафия — такое более условное название. Корень проблемы лежит в культуре бизнесменов. Многие бизнесмены привыкли получать, особенно в Кыргызстане, привыкли получать сверхмаржу. Вместо того, чтобы строить и получать нормальную маржу, которая положена, наши бизнесмены пытаются удешевить, пытаются получить бесплатно. И тем самым породился такой культ отхватить бесплатно землю. В этом процессе участвует много элементов. Это бизнесмены, это домкомы квартальные, которые, увидев свободный кусок, пытаются его отжать, пытаются его продать. Страдает обычное население. Сама хаотичная застройка в Бишкеке — это большая проблема, которая породила очень много других проблем. Те же самые пробки у нас в Бишкеке не из-за того, что у нас маленькие или широкие дороги, из-за того, что построено все неверно, неправильно и неудобно. Дома строятся там, где должны быть парковки, дома строятся там, где должны быть скверы, дома строятся везде, где только есть свободный кусок. Поэтому городской кенеш должен вместе с мэрией и вместе с Градсоветом разработать зоны, где допускается строительство. То есть из-за этого, из-за того, что мы пытаемся застроить в центре, у нас не развиваются окраины, появляются жилые массивы. Хотя по генплану Советского Союза там должны быть микрорайоны. Все мы знаем, что Тунгуч, Аламедин-1 и Кокджар — это должны были быть большие микрорайоны, соединенные друг с другом. Почему-то в какой-то момент мэрия упустила это, а сейчас уже поздно. Важно это остановить сейчас, начать определить зоны, строить там заново и повышать культуру бизнесменов, то есть бить по рукам тех, кто хочет оттяпать. Спасибо. Илим Карыбеков от НДБК. Знаете, вот сейчас сама по себе вот эта дискуссия как раз таки показывает, что вот некоторые мои, оппоненты, они, в принципе, вот глубоко суть вот вашего вопроса не поняли. Все свели к тому, что вот сейчас мы обсуждаем хаотичность застройки,
вопрос розы ветров и так далее. Болот Иным затронул, естественно, там вот этих наших, тех людей, которые аффилированы с нашей партией и так далее. Но речь-то здесь говорится по поводу земельной реформы. Там вопрос, насколько земельная реформа оправдала. У нас на самом деле земельная реформа, законодательство, она была очень хорошая изначально. Мы одними из первых начали земельную реформу в нашей стране. И у нас и категории земель тоже очень хорошо все выставлено. У нас классное законодательство было с самого начала. Но проблема это получилась в другом. У нас происходят революции. Одна революция, вторая, третья. Когда происходят революции, происходит самозахват земель. Происходит самозахват земель не только внутри города, но и вокруг города. И потом дело даже не в генеральном плане. Генеральный план это другой вопрос абсолютно. Потом приходится вот эти вещи, когда самозахват уже люди все сели, от того, что у нас власть слабая, она узаканивает уже последствия того, что уже сделано. Сделано беспорядочно, сделано беззаконно и так далее. И теперь какая ситуация происходит? Вот каждая революция, она порождает вот эти шаги. И тогда вот эта цепочка, системная цепочка реформы, земельной реформы, она теряется. И уже каждая власть, она приходит и старается эти вещи уже узаканивать уже по факту того, что есть. И поэтому у нас и хаотичная застройка, поэтому у нас проблемы с генеральным планом и так далее. Суть вопроса в другом. Теперь же остается такой. Мы имеем то, что имеем. Мы имеем реальные анклавы вокруг города. Мы имеем незаконно захваченные земельные участки, в которых построены дома. И потом его вокруг этого вот крутится и крутится. Почему мы говорим, что партия НДПК как раз таки не только вот чисто вот молодежь, не только абсолютно новые лица. Почему мы приводим еще и опытных людей, которые владеют еще и знанием, чтобы вот такой цепочки, прерывания цепочки не было. Видите, вот я сейчас говорю вон оттуда, и вот так цепочку эту несу. Мы носители, потому что у нас есть опытные люди, которые уже столкнулись, которые на себе это уже увидели и знают процесс, как это решить. Вопрос ответственности и как это нужно решить. Потому что каждые новые люди приходят и знакомятся. Вот сейчас, допустим, новые люди. Они приходят, да им на ознакомление 2 года уйдет на ознакомление, только пока они поймут, что это такое. А у нас уже команда уже готовая уже решать этот вопрос. Теперь по поводу Елизаветы. Ну, во-первых, по поводу Сурахматова много будет говорить. Сурахматов, он, вот запомните раз и навсегда, он не идет в списке нашей партии. Мы используем его опыт в качестве руководителя штаба, используем его опыт и знания. Деньги тоже используем? Деньги не используем. И Сурахматов это единственный мер, на кого, кстати, не возбуждено уголовное дело. Может быть, после этого возбудит, это другой вопрос. Но это другой вопрос. Это другой вопрос. Но давайте говорить фактом. Если мы будем копать друг у друга, мы вечно будем копать. Мы вот копаемся друг у друга, копаем и дальше продолжаем копать. Надо перестать копать, а надо созидать и что-то делать. И вот мы команда, которая пришла что-то делать. Рахмат, урматтуу талапкерлер, кийинки суроо мамлекеттик тилде жаңы конушта жашагандар менен Борбор шаардын борбордук бөлүгүндө жашаган тургундардын жашоо айырмасы эмнеде деп ойлойсуздар? Илим Айрамбекович, НДПК саясий партиясынан. Жаңы конуштарда жашаган тургундар менен шаардын борбордук бөлүгүндө жашаган тургундардын жашоо айырмасы эмнеде деп ойлойсуздар? Бизде программабыз биринчиден ошол жерде мындай так кесе жазылып турат да. Айырма абдан көп. Эгерде мынакей айрым партиялар туруп алып бизде тротуар, кыйшык, өңгүл-дөңгүл бизге тротуар керек деп атса, ал тегеректе жана жаңы конуштарда ал жерде тротуар эмес, баса турган жол жок. Элдер мынакей бүгүнкү реалдуу жашоо мындай. Балдар эртең менен чоңу дагы, кичинеси дагы балдарын алып алып, целлофан пакеттерди бутуна байлап алып, резинка көлөштөрдү, өтүктөрдү байлап алып, 2 километр, 3 километр, 4 километр биринчи жакынкы асфальтка чейин барып, ошол жерден чечип, берки көлөштөрүн, өтүктөрүн сумкага салып алып, мектепке барып, жумушка барып, кечке жүрүп, кечинде келип, жашоо ушундай. Ошону башка жер. Ошол көйгөйдү чечүү үчүн сиздердин шайлоо алдындагы платформа программада конкреттүү сунуштар кайсылар? Албетте. Биринчи кезекте биз айтып атабыз, жанагы бюджетти бөлүштүрөрдө 12% бюджет болсо дагы бөлүштүрөрдө
Бизде мындай баарына тең бөлүү болбош керек. Биз жанагы ошол жака көбүрөөк көңүл бурушубуз керек. Ошол жака микрорайон статустарды беришибиз керек. Ошол жерде чечилбеген, мисалы булга азыр партиялар шайлоочуларга гана добуш бере турган гана иштеп атат да. Биз айтып атабыз, анклав маселелерин чечиш керек. Ары же бери кылып чечиш керек аны. Аларга документтерди бериш керек. Аларга мыйзамдаштырыш керек. Анан чечип туруп, аны кошуп туруп, ошол эклерди күчтөнтүп, микрорайон кылып, аларды жок дегенде ошо 4 жылдын ичинде асфальт жол кылып беришибиз керек. Чоң рахмат. Кыргызстан саясий партиясынан Максат мырза. Вообще жилмассивы, центр города, микрорайон не надо разделять. Это тоже же горожане, многие из них уже являются горожанами, многие жилмассивы являются частью города. Да, у них большая проблема, то, что там нет инфраструктуры городской. Наша партия в программе прописала, что расширение границ города, определение границ города как таковых, и при таком, при внедрении определения границ, эти жилмассивы получат статус горожан, которые не определены, которые являются спорными территориями между Аламединским и Сокуловским районами, и имеют право получать документы на свои строения, на свои дома, на свои участки. Прежде всего, мы должны там начать с элементарных коммунальных инфраструктуры. У людей там нет элементарного водопровода, в то время как их горожане, некоторые горожане обвиняют в том, что они травят город, отапливаясь дешевым углем. У людей нет воды там. Они проводят воду не трубами, а обычными шлангами. Мэрия должна об этом задуматься. Давайте мы туда поможем, вложим какие-то средства, увеличим потребителей коммунальных услуг Бишкека и потом займемся уже центром города. Потому что при предыдущих мэрах некоторые мэры вкладывали все деньги в жилмассивы, некоторые мэры вкладывали все средства в парки, в городскую инфраструктуру, забывая про жителей. И тем самым образовывается такое деление. Это неправильно. Все должно быть, мы все горожане, мы все жители одного города. Максат мырза, сиз жогоруда көйгөйлөрдү санап өттүңүз, анын ичинде ушу газдаштыруу маселесинчи сиздердин партиянын программасында жаңы конуштарды газдаштыруу боюнча конкреттүү бир 3 сунушту атай аласызбы? Газификация, это, видите, проблема в том, что если был бы Кыргызгаз, мы бы гарантировали, что мы договоримся с государственным, муниципальным или организацией. Так как «Газпром» — это частная компания, мы будем с ними договариваться, но мы не можем гарантировать. Также «Газпром» провел уже частично где-то газ, но у жителей все упирается в деньги, они не могут подключиться, они вынуждены покупать дорогие котлы. Но есть банки, есть грантовые средства, которые помогают, которые улучшают экологию города Бишкек и помогают какими-то денежными средствами для тех, кто переходит на газовое отопление. Наша партия в программе прописала, что мы будем работать в направлении грантов, которые выделяются на экологию. И здесь подразумевается, что мы будем помогать населению устанавливать новые котлы экологичные, чистые, и будем работать в направлении газификации. Рахмат, Тынчтык саясий партиясынан Болот мырза. Илим мырзага биринчи жооп берип койсом болот да. Илим мырза, сиз башка адамдарды тандап алыпсыз. Тажрыйбалуу депчи. Алар башка жагынан тажрыйбалуу. Сиз айткан жанагы революция болуп башаламан болгондо пайдаланып атат деп атпайсызбы? Ошо сиз баягы сабак алып, сиз окуп аткан адамдар ошолорду пайдаланып жанагындай иштерди кылган. Бул биринчиден. Экинчиден, жаңы конуш менен шаардын эмне айырмасы бар? Илим байке элиткада жашайт. Мен жана шайлоо учурунда эле жаңы конушка барды. Мен жаңы конушта 30 жылдан бери жашайм. Мен баткак кечип мектепке барып келип жүрчүмүн. Азыр менин балам баткак кечип мектепке барып келет. Мына 30 жылдан бери жаңы конуш жашайм. Ошол жаңы конушта Түндүкский округда Суракматов депутат болуп шайланып келгенде, Сурабалдиев депутат болгондон кийин Суракматов келип менин агам деп, арбакты сатып кое, мына мен агамдын бүтүргөн ишин бүтүрөм деп, мына өзү депутат болду. Кийин иниси депутат болду жаңышпылар. Андан кийин азыр дагы бир аял бар, ушу Суракматтын атынан ушу көлмө жаңы конушунан шайлоо сайын чыгат. Эч нерсе кылган жок. Эч нерсе кылган. Эми туруп алып туруп, мен азыр мына программаларды айтып атат. 30 жылдын ичинде эмне деген программалар жазылды? Азыр биз отуруп туруп, сонун программалар жазып койсо, аткарылган программалардын эмне кереги бар? Мен эмнеге айтып атам? Бул жерде казбайлы, бири-бирибизди казбайлы деп. Мен элдин көзүн ачкым келип атат, элдер ойлонгула. Казбайлы, тынч эле мынтип эле жымсалдап эле отура берсе, кайра эле ошолор келет, кайра эле ушул проблема болот.
Мына жаңы конуштун проблемаларын айтсак. Мына анклав деди Илим мырза. Ошол анклав, мына анклав болуп турганда так ошол Суракматов күнөөлүү. Себеби мына азыр УЗРге барсаңар, управление земельных ресурсов, 5000ге чукул адамдын документи турат мыйзамдаштырууга. Ошону мыйзамдаштырган жоопкерчиликти албай койду, 2 жыл мэр болуп кол койбой койду ошого. Элдердин баары очередте ыйлап жүрүшөт. Эгерде ошолорго кол коюп, ошол үйлөр мыйзамдаштырылганда, ошол үйлөргө газ кирмек. Эгерде газ кирбесе, үйдүн документи жок болсо, аяка газ кирбейт. Мына ошентип чечилет маселелерчи. Анан жоопкерчиликтен качып, кол койбой, антип-мынтип туруп, анан аягында кайра программаны айтып, бири-бирибизди чукубайлы дей берген болбойт. Болот мырза, аткарылбаган программа деп калдыңыз. Сиздердин программа аткарыла турган программабы? Анан жана жогоруда айткан батка кеткен жолдор боюнча сунуштар кандай? Биздин программа. Кандай программа болбосун? Акча, байлык, бийликтин күчүнө салганда бир да программа аткарылбайт. Сонун программаны жазып алып көтөрүп барсаң, лоббисттер, олигархтар, стройщиктер, үй куруучулар бардыгы келип туруп ошо акчаны күчүнө салганда сенин программаң жылып кетет. Кандай гана программасын. Ошондуктан биз программадан биринчи ошол жерде отурган адамдар тазалашыбыз керек. Элдин көзүн ачышыбыз керек биринчи, анан программаны ишке ашырышыбыз керек. Болбосо мен сонун программа жазып келем, ишке ашыртпайт лоббисттер. Рахмат, Айкөл Кыргызстан партиясынан Бакыт мырза. Союз убагында айылды шаар кылабыз деп атканда, азыр шаарды айыл кылып салды да. Мына биздин тизимеде 9-чу Исманалиева Наргиля деген бар да. Келин 3 балалуу кичүү кызы 9 айда ушу Акордода жашайт да. Кантип жашап атканын карап көрбөйсүңөр. Баарысы кыргыз жөнүндө дайыма айтып жүрөм да. Мына мен атам врач. Жазып жүргөмдө кыргызым деп. Көркү жок аспан жылдызсыз, жүрөгүм сокпойт кыргызсыз, бекеним толор бекеним, жашоо жок сенсиз кыргызым деп. Ошо бүт четте эмелер ким? Кыргыздар жашайт. Бомжторду көрдүңөр? Кыргыздар, башка улуттар жок. Ошондуктан биз улуу эл, кыргыз эл. Атам ушинтип жазганда, керт башым, кыргызыма өмүр бою карызмын. Кыргыз болуп төрөлгөнүмө сыймыктанам. Анткени элимдин пээлинде кең пээлдүүлүктү, меймандостукту, меймандыкты, боорукерликти, имандуулукту, намыскөйлүктү башка элдерден көрө да байкада албадым. Элим аман болуп, окум-тукум өсө бериш үчүн чалыкпай эмгектенүүм керек. Ошондуктан мен дагы азыр ушу кыргыз эли үчүн чалыкпай эмгектенип, ошолорду көтөрүп, ошолорду адам кылып, ушу улуу элди ушуга чейин чоктуруп, баткага чейин ким ушу жасады 30 жылдын ичинде? Мояктагы коммерсанттар, мояктагы бийликте турган эмелер. Кыргыз элди жоокер башкарып жүргөн илгертен беричи да. Содагерлер эч качан башкарбай жүргөн. Акылдуу, билимдүү эмелер, жоокерлер башкарып жүргөн. Азыр ошондой эметип бийликке келсе, анда биз кыргыздар бутубузга турабыз. Рахмат, Ынтымак саясий партиясынан Нурсултан мырза, сизде убакыт өтө чектелүү калган экен. Расмий тилде дагы бир суроо бар, андыктан үнөмдөп калууга аракет кылыңыз. Мен дагы жаңы конушта жашайм өзүм, Арча Бешик жаңы конушунда. Мен көчө келечек конушуна барсам, ошактын элдери айтып атат да, Нурсултан, балдарыбызды эшикке чыгарып ойнотобуз десек, же паркыбыз жок. Бала бакчага берели десек, бир кроватьта 3 бала жатат. Мектепке берели десек, киргизе албайбыз. Бир партада 4 бала отурат деп. Мына жаңы конуш менен эми шаарда деле мындай көйгөй бар, бирок жаңы конушка биз өзгөчө көңүл бурушубуз керек. Ал жактагы элдерди көрсөңөр, чындап мындай жаман болосуң да, анткени ушундай көп жылдан бери чечилбеген көйгөйлөр бар. Ошондой чечилбеген көйгөйлөр болуп атса, мен мындай күлкүм келтирип аткан нерсе, кээ бир партиялар олимпиада кылабыз, тигинтебиз, мынтебиз деп атат да. Ай, ошол келечек конушунда же Дордой конушунда бир 15-чи көчөгө барып, ошол олимпиада жөнүндө айтып бериңерчи. Бетиңерге түкүрүп, ошондон ары кууп чыгат да. Азыр чындап аябай көп көйгөйлөр бар. Бирок биздин партия конкреттүү сунуштарды берип атат. Биз ошол жаңы конуштарга микрорайон статус берели деп атабыз. Анткени жаңы конуштун элдери булар бир экинчи же үчүнчү сорттуу адамдар эмес, алар дагы биздин мекендештер.
Мен уақытымды үнемдейін. Рахмат. И вопрос на официальном языке, уважаемые кандидаты. Нехватка парковых зон, она существует до сих пор. Да, парки строят, скверы строят, но ведь когда-то Фрунзе, если мы вспомним, был одним из, если не самым, да, зеленым городом из всех советских республик. Проблема на самом деле системная. Есть ли у вас такое же системное решение этой проблемы? Ответит Нурсултан Кубанов, Интымак. Ну, на самом деле Бишкек теряет свои зеленые зоны. Если говорить про Фрунзе, то в 80-х годах я недавно читал статью, что на каждого гражданина примерно предполагалось около 40 квадратных метров зелени. Сейчас этот процент не превышает даже 5%. Поэтому я вкратце скажу, нам необходимо, если, дай бог, мы пройдем Бишкекский городской кеңеш, мы обяжем Бишкек Зеленхоз, чтобы совместно с активистами... Время. Спасибо. Бакыт Керимбеков, Айколь, Кыргызстан. Я знаю этот Фрунзе. Я учился в мединституте. Когда мы ездили на анатомку, выходишь утром, весной, это запах чистый, дороги все чистые, зеленые. Это до сих пор я это чувствую. И как врач я вам скажу, что мы сейчас все бишкекчане погибаем, потому что наши легкие, честное слово, забиты. Вот даже сигарета от фильтра, она не спасает от рака. У нас даже любое сейчас это заболевание, гриппом будете болеть или еще что-нибудь, она будет тяжелее проходить, потому что обмен кислорода меньше же попадает, понимаете, в организм. И тогда вот эти процессы, даже иммунная система снижается. Поэтому сейчас вот эти заболевания, они все будут и хуже проходить с последующим. Поэтому нам сегодня в набат надо бить. Надо спасать бишкекчан, Бишкек город, озеленять. Там вот эти все прекратить строительство многоэтажных домов. Мы все погибли. Вы даже понимаете, беременные женщины даже дышат, уже попадает вот эти гарь, дым с кровью в это, к ребенку. Понимаете? И поэтому, как вот специалист, вот я смотрю, вот некоторые вот смеются, не понимают, как это вы. Да, коммерсант, вы можете ездить каждый год где-то отдыхать, пролечиться там, понимаете, есть деньги. Но простые же горожане, они же постоянно здесь живут же, уважаемые. Вы дышите каждый день, честное слово. И поэтому вы не понимаете, какая у нас катастрофа приближается. Уважаемый кандидат, а что касается инфраструктурной части, то есть ирригация, как вы намерены решать эту проблему? Ирригации, мы, конечно, обязательно должны это решать, потому что действительно, смотрите, какие там воды нету, ничего нету, не поливается. А если зелени нету, поэтому они же, наверное, экономят мэрия, говорят, зелени нету, значит, что поливать? Поэтому вот эти все, вот, кто действительно... Время, спасибо. Болот Абдыжапаров, Тынчтык. Эми бактарды отургуза бергенде алар куурай берет да. Эми баарыбыз ботаниканы окуганбыз, алар сугарыш керек туруп. Бишкектин ирригациясы талкаланган. Биринчиден, экинчиден жоопкерчиликти бирөө албай атабыз биздечи. Азыр мисалы үчүн Бишкектин арыктарынын бардыгын Бишкек Зеленхоз салат. Бишкек Зеленхоздун алдында Водхоз деген баягы мекеме бар, ошол салат. Аны тазалык тазалайт да. А сууну болсо кайра Зеленхоз берет. Мисалы үчүн мындай бир жоопкерчиликти бирөөгө бериш керек да, ошол арыкты ирригацияны бир муниципалдык ишканага бердикпи, ошол баштан аяк сууну алып келгенге жоопкерчиликти алыш керек да. Анан тазалык тазалабай коет, Зеленхоз сууну кое берет, Водхоз. Анан кийин көлдүн көрүп атпайсыңар, жан жаганда жана Болот Ибраимов деген бала айык менен жүрүп, ошону эле пиар үчүн пайда болду да. Болбосо биз шалтактап суунун баары талаага кетип атат. Бизде Аларчадан келген, Аламүдүндөн келген суунун бардыгы жада калса мо Бишкектин борборуна жетпейт. Башка жакта айтпай эле коелу. Себеби арыктар. Ошон үчүн ирригацияны оңдоп туруп, ошол ирригациялык системаны бир Бишкектин муниципалдык ишканасынын жоопкерчилигине өткөзүп бериш керек. Ошондо гана сугарганда, ошондо гана жашыл бак болот. Биз отургуза беребиз, 1 миллион бак отургуза, 2 миллион бак болсо анын баары куурай берет жыл сайын. Ошо сугат жагын алышыбыз керек биринчи. Ошондо гана шаар жашыл болот. Уважаемый кандидат, ну а с приходом вот вас, да, представим, вы уже депутат, как вы, ну, получится ли, да, у вас расширить площади зеленых насаждений? Это системная проблема.
Ну бул проблема эмес. Проблема эмес. Дагы эле кайра эле ушул асылбайын десем эле кайра эле ушул НДПКга барып эле асыл берем да, ушу Суракматов мэр болуп турганда дагы муну өнүктүрөм деп өзүнчө уюп, өзүнчө организация ачкан. Неме жана парк дирекция парков депчи. Ал деле жыргаткан жок, ал деле иштеген жок, ал делечи парктарыбыз жыргап жапжашыл болуп кеткен жокпуз бизчи. Биз мен айтып атам, биз эгер келсек, биз сугат маселесин алабыз. Анан жанагы дуптарды дарылаш керек. Алар деген мына жанагы пилильщик деген курт жеп коюп атат алардычы. Биз мына жазында кичине эле жашыл болот, байкап турсаңар, это июндун айында сапсары болуп түшүп атат, аны курт жеп атат. Аны Алматыда, аны ылдый жагына укол сайып, дарылап, бирөтүп ушундай кылыш керек да. Бак эле отургуза бербеш керек да. Биз кантип кеңейтебиз? Биз кеңейте албайбыз азырчы. Бүт жердин бардыгы, муниципалдык жердин бардыгы сатылып кетсе, кайсы жерге бак отургузабыз бизчи? Парктарды биз азыркы бактарды эле дарылап, сактап кылбасак, парк кеңейте турган жер жок биз. Ататүрк паркын көрүп атабыз, канча жылдан бери чабышып келатабыз, канча насабниктер салынып эле келип атпайбы мисалы үчүнчү. Кайра эле Елизаветаны айталы, Панфилов паркын алып барып килтеген 5 гектар жер салып салды. Ошондой болот атпайбы бизчи? Биз кеңейтебиз деп айта албайбыз. Биз ошо ирригацияны оңдоп, сугарып, бактарды дарылап, Бишкекти жашылдандырып, башкача жолун издешибиз керек. Участок жок Бишкекте бак отургузганга. Спасибо. И ваш ответ, Максат Исаматов, Кыргызстан. Вот вы знаете, какое-то время я прожил за границей. Когда я только прилетел, вышел с аэропорта, почувствовал воздух, и мне чего-то не хватало. Я вот пока там находился, не мог понять, чего же мне не хватает. Вернувшись в Кыргызстан, выйдя с аэропорта Манас, я почувствовал воздух и понял, чего мне не хватало там. Мне не хватало, оказывается, запаха выхлопных газов. Вот у нас организм настолько к этому привык, что мы ощущаем это нехваткой. И выхлопные газы – это большая проблема. У нас нет озеленения, а озеленение тут повлияло несколько вещей. Опять-таки, хаотичная застройка, ирригация. У нас ирригационная система, они нарушены вообще. То есть у нас в центре города нет арыков. Хотя раньше маленькие были, в микрорайоне пускали корабликов в арыках. За деревьями не ухаживают. Для примера я вам скажу, что на мою машину упало дерево пару лет назад. Никто не виноват, просто высохло дерево. Ни зеленхоз, ни арык, а дерево высохло из-за того, что вокруг него построили, забетонировали все, и оно высыхает. Поэтому партия Кыргызстан, вместо того, чтобы восстанавливать ирригационную систему, потому что это нереально, из-за неправильной застройки, из-за того, что у нас все забетонировано, мы предлагаем инновационную систему ирригации, то есть капельное орошение на местах. Это действительно во всем мире уже практикуется, кроме нас. Также партия Кыргызстан в программе... Время. Спасибо. И Илим Майрамбекович, НДПК, у вас 33 секунды. Мы партия действия. Мы, если даже не пройдем, мы уже закупаем сейчас 1000 саженцев, и мы будем каждый год сажать 1000 саженцев. А так я хотел бы признать, вот весна не может наступить, потому что действительно проблема в Суракматове тоже. Мы этот вопрос тоже решим, ладно? Потому что вот и весна, и выхлопные газы, это вся проблема Суракматова. И вот мы еще хотели поблагодарить, что вот вся ваша программа вот основана на этом. Это очень хорошая программа. Спасибо. Рахмат, Болот Мырза, сизде 25 секундалык убакыт артып калган экен. Мүмкүн болсо сиз жогоруда жанагы негизги багытты ирригация тармагын жакшыртууга бурушубуз керек деп калбадыңызбы? Эсептеп көрдүңүздөрбү? Бишкек шаарынын арыктарын чаап, ирригация тармагын жакшыртууга канча каражат керектелет экен? Биз эсептеп көрөлүкпүз. Депутат болгондон эсептеп көрөбүз да. Анча Бишкек чоң да. Программаңыздарда бир сунуштар Программада бар. Аны ирригацияны кээ бир жерин оңдош керек, кээ бир жерине жаңы ирригация салыш керек, кээ бир жер жанагы салынып койгон көп кабаттуу үйлөрдү айланып өтүш керек. Жалгыз сизге эле асыл эрбей, бул партиянын өкүлүнө деле айтып коеюн. Бул партиянын өкүлү Жолдошбаев жакында могу Таксим, силердин жаныңарда кошуна Таксимди бузуп, ошол жерге көп кабаттуу үй салган тат, бир түркү ыйлап канчадан бери жүрөт ошо. Сизге да айтып коеюн. Ошо сиздин партияңыздын 1-чи, 3-чү, 4-чү тизмесинде жүрөт ошолор. Чоң рахмат, урматтуу талапкерлер. Ушуну менен биринчи раунд аяктады.
Мы начинаем второй раунд. Это, наконец-то, тот раунд, где между вами, уважаемые кандидаты, предусмотрена оживленная и открытая дискуссия. Вы задаете вопросы своим оппонентам. У каждого из вас по 7 минут. Таймер отображен на экране. Урматтуу талапкерлер, экинчи раундтун алкагында сиздерге 7 мүнөт убакыт каралган. Бул убакыттын ичинде сиздер суроо берип дагы, ошол эле учурда жооп берүүгө дагы аракет кылыңыздар. Мүмкүн болсо узатылган суроолор Бишкек шаарынын көйгөйлөрү жана шайлоо алдындагы платформа, программага байланыштуу болсо жакшы болмок. НДПК саясий партиясынан Илим Карыпбеков, сиз суроо берсеңиз болот атаандаштарга. Мен суроо Тынчтык партиясына. Бир учурда Суракматовдун айынан бул жерде тектонический разлом деген пайда болгон да. Ага түзөнтүү Суракматов күнөөлүү, ошол тектонический разлом деген бар. Ошол айтып кетсеңиз, эми ал тектонический разломду Суракматов кылганын кылып койду. Ошол маселени сиздердин партияңыздар келип калсаңыздар кантип чечесиздер ошол жерде? Ал жерге үйлөр салынып калды үстүнө. Эмне кылабыз ошону? Тектонический разлом деген эмне ал? Кыргызча айтып бересизби? Тектоникалык сынык деп коет да, сыным бар ошол жерде. Жара кайсы жерде? Жара. Ушу Бишкекте. Аны Мен ал бар тууралуу маалыматым жок экен, эртең маалымат алып туруп анан сизге жооп берейинчи. Же билбей эле анан могу ушинтип айтып бермек белем. Мен жооп берип коеюнбу? Уважаемые граждане, вот есть тектонический разлом. Он на самом деле идет вдоль горы, вот эти, где Бузбульток, начиная с 12-го микрорайона Сасамбая и там вдоль вот, Арча-Бишек и дальше. Это очень большая проблема, которую на самом деле вообще никто не рассматривает. Этот разлом есть, и дома там построены. Есть красные книги, но дома построены на них. Архитектура, ни один архитектор не берет на себя ответственность подписать. И это правильно, потому что потом в случае, не дай бог, землетрясения будет, эти дома могут провалиться. И, естественно, никто не возьмет на это ответственность. А эти люди, они живут давно уже, годами живут, дома построили. Ни одна партия ни в своих программах, ни в своих обещаниях это не учитывает, не говорят. А при этом у людей проблемы. И люди думают, что это вопрос мэрии, это вопрос правительства. Знаете, это не только вопрос мэрии. И почему мы говорим, что опытные люди этот вопрос должны решать? Это проблема государственного масштаба. Это проблема, которую нужно решать уже на правительственном уровне, на уровне президентском. Потому что с этими домами что-то нужно делать, понимаете? Нужно этот вопрос решать вообще очень стратегически. Либо эти дома постепенно нужно выкупать и потом оттуда дома убирать, либо какую-то ответственность брать, но на государственном уровне. Люди не должны сидеть в подвешенном состоянии. И то же самое касается анклава. И вот, уважаемые анклавов, они существуют. И те люди, которые живут в этих анклавах, меня очень хорошо знают. Я еще раз хочу сказать, обратиться к избирателям. Избиратели дорогие, вы видите, да, вот даже на сегодняшней дискуссии очень важно идти на выбор и голосовать за грамотную партию, которая понимает суть проблем, понимает, о чем идет речь и как его нужно решать. И мы это знаем. Или мырза, мүмкүн болсо башка талапкерлерге да суроо берсеңиз болот, же болбосо жалпы бардыгына бирдей суроо берсеңиз болот. Жалпы бардыгына бирдей суроо, мен мындай деп айтат элем, жакында эле айткам, бүгүнкү күндө жана анклав деп тырмакчага айтып атабыз, бул жанагы Айыл чарба багытындагы жерлердин көбүндө тамдар салынып кеткен, ошон үчүн элдер митингге чыгып атышат, жаңы конуштардан митингге чыгып өкмөткө келип атышат. Болот мырза, бул мэриянын ыйгарым укугу эмес, өкмөттүн ыйгарым укугу. Ошол эле трансформация маселесин чечет. Бул маселени силер кандай кылып чечесиздер, эгер шайланып калсаңыздар? Кыргызстан саясий партиясы, Максат мырза, сизден баштайлы. Для решения такой проблемы, да, вопроса с документами для незаконных построек, необходимо определить границы города, как я уже сказал выше. При определении, если мы определим границу, что это город, и Чуйская область отдаст эти земли городу, то тогда нет надобности проводить трансформацию земли. Это уже автоматически становится частью города и уже автоматически перестает быть землей сельхозназначения. Мы, партия Кыргызстан, при прохождении БГК планируем этот вопрос поднять и планируем этот вопрос продвигать с помощью депутатов фракции Жорук Кенеши. Рахмат, Тынчтык саясий партиясынан Болот мырза.
анклав деп айтпаш керек, ал биздин калк, биздин элде анан. Илим байкенин ушундай мырк анклав деген бир лексикондордун бир сөздөр бар да. Тырмакчанын ичинде турат да. Жогоруда туура айтылды. Бизде азыр Бишкекте жер жок. 1 чарчы метр жер жок. Азыр бүт бардыгы басынып алынган. Жанагы экил анклав деп Илим байке тырмакчанын ичине айткан, ал Сокулуктун, Аламединдин, Ысык Атанын жерлери аларчы. Биринчи границаны билип алып туруп, чечип алып туруп, мына жерден Бишкек башталат, мына жерден Аламедин району же Сокулук району же башталат деп туруп, анан маселени чечиш керек да. Эгерде Бишкекке карай турган болсо, анда коркпой эле кээ бир мэрлердей болуп качпай эле документтерин мыйзамдаштырып бериш керек. Ошондо гана анан кийин ошол маселе чечилет, анклав маселесичи. Анан жөн эле аны анклав деп аскарып эле шайлоо убагында эле аларга барышат. Бүт эле партия ошол могу тетства деп неме жактарга, ошол жактарга шайлоо учурунда эле барат. Шайлоо учурунда барып шайлоосун алат дагы. Биз силердин үйүңөрдү бүтүрүп беребиз. Документиңерди колуңарга карап атабыз. Баары сонун болот дейт дагы. Мына канча шайлоо өттү. Документтери бүтпөйт, жүрүшөт байкуштарчы. Ал маселени биз чечебиз. Биз биринчи границаны аныктап алып туруп, анан кийин эгерде бир эрктүү мэрге мына сен кол кое бер, мына документин бүтүрө бер, биз жоопкерчиликти алабыз деп туруп документтерин бүтүрүп беребиз да. Калган наркы анклавдын Сокулукка же Аламединге бер, ошол жакын акимият, ошол жакын госрегистр чечип бериш керек. Рахмат, Айкөл Кыргызстан, Бакыт мырза. Мен ушу маселе мененчи жакында ушу айттым да, ушу шайлоонун убагындачы. Мен мында бурун ойлогомда, вот мэрия, анан Сокулук, Чуй областы, райондор так иштеп атат депчи. Анан могу Исманалиева Наргелияга барганда Аккордогочу, анан айтып атпайбы? О, биздин көчө Бишкекке карайт. Ага чейин баратканда могу көчө биздин эмеге карабайт дейт. Эме Бишкекке. Булар Сокулукка карайт экен. А мен таң калдым да. А эмне үчүн ушундай болуп атат депчи. Вот бир эле эмеде биз ошо участкада жыл массивде турабыз да, баратабыз. Бул көчө биздики эмес, шаардык эмес, булуку биздики, бул биздики эмес, бул биздики деп ошентип. Анда мен таң калганда айттым да, муну эмечи керек анда мыйзамдаптырып, тактап, кимиси кайсы районго карайт деп бөлүп, ошондо анан чечиш керек да. Бул силердики, бул биздики деп. Вот тогда ошондо чечилет анда. Только бир эле эметип чечип коюш керек да, чек аранычы. Андан кийин ал өзү эле чечилип калат да маселе. Рахмат, Ынтымак саясий партиясынан Нурсултан. Мен Илим мырза берген суроого турда эле айтып кеттим, бирок жаган эле мага тийишип кетти, ошон үчүн мен дагы бир өзүмдүн жообумду берип коеюн. Биринчиден мындай. Сиз мындай партияны түптөш бул мындай оңой нерсе эмес да. Биринчиден. Экинчиден бизде 95% жалаң жаштар. Мына мага окшогон Бекназар Асанов деген бизде мыкты жаштар бар. Айбек Кыштабаев деген. Булар өз эмгеги менен, билими менен, тажрыйбасы менен, маңдай тери менен аракет жасап, өздөрүн жасаган жаштар булар. Бул ошондой гана жаштар азыр бир нерсени өзгөртүп алат. Ооба. 95% биздики жалаң, таза, бир дагы коррупциялык схемаларга аралашпаган ушундай адамдар. Балким, 5% эми шайлоону биз жөн эле, мисалы үчүн силер азыр чыгасыңар, сүйлөйсүңөр, анан болду да ушундай партиялар мына бүт шайлоодо чыгат. Келет, чыгат, сүйлөйт, чукулайт, элдин башын айландырат дагы, анан өтпөй калат дагы, анан кайра дагы шайлоодо кайра катышат, кайра ушуну сүйлөй чыгат дагы, кайра ушундай да. Биз уталы деп бартабыз. Биз мына маңдай терибиз менен сезип, ошол элдердин сиз революция болду. Сиз мынакей революция деп калдыңыз. Революция болуп атканда мен сизди көргөн жокмун. Мына аянтта мен жүрдүм. Мына мен жүргөм. Силердин партиянын лидери Марлен Маматалиев. Мен сизге айтып коеюн. Жүргөн партиянын атынан революция болгон. Жок, байке. Сиз мени перебивать этпеңиз. Сизге партия алмаштырыш жок. Сиз перебивать этпеңиз. Мен до конца сөйлөйм. Сиз перебивать, мына вакытыңызда кетип атат. Жок. Партия түштү. Урматтуу талапкерлер, сиз партияны байпаганга байке. Бирбол менен баргансыз. Сиз бири-бирибизди сыйлайлы. Мага мен вакытым кетип атабы? Мен өзүмдүн сөзүмдү жыйынтыктап коеюн. Эми мына сиз Марлен Маматалиев жана башка деп атасыз, Марлен Маматалиев 9 жыл республика партиясына ошол партия менен өкүлү болгон.
Ал мына пандемия учурунда канчалаган адамдарга жардам берип, мобильный бригадаларды түзүп, ошол жакталарга палаткаларды ачып, канчалаган жардам. Мен сүйлөп бүтөйүн, андан кийин сиздин убактыңыз 5 мүнөтүңүз бар экен. Мени эметип бөлбөңүз. Анан мынакей угуп туруңуз. Марлен Маматалиев ошол эле мына жакында маршруткалар токтоп калганда өз эмгегин аябай канчалаган элдерге жардам берип атат. 1,5 ай мекеним Кыргызстан партиясына кандидат болуп турат. Эч кандай. Сиз калп эле алдыңтип куру сөздөрдү сүйлөбөңүз байке. Эл азыр мурдагыдай эмес. Азыр аля деп койсо эле эл ишенбейт азыр. Азыр мына ар бир адамдын, ар бир кандидаттын ошонун тарых таржымалын бүт барын интернет пространствода болот. Экинчиден, азыр сиз мага жооп бере албай каласыз. Жооп берип атам мен сизди ойлоп атам. Мен жооп берип атам. Мен ойлойм. Сиздин убактыңыз бүтөт, жооп бере албай каласыз. Жок, мына Кактус медиа жакында изилдөө чыгарды. Жок, кыскача айтсаңыз, азыр мен сизге суроо берем. Мен өзүм суроомо жооп алайын деп атам. Убактыңызды аясаңыз. Эми мен сизге жооп берип атпаймынбы? Жок, мен суроо бере элекмин. Сиз такыр укпайт экенсиз да мындай. Мен сизге суроо бере элекмин. Мен сизге жооп бердим. 1,5 ай болгон кандидат болгон. Матраимовдун митинги болуп атканда, мына мен биринчи митингге ошондо чыккам. Мына камалардын алдында да митинг болду. Ошол жакта мен жана көптөгөн биздин партиялаштар жүрдүк. Кайсы партия бир болбу же мекеним? Сиз бир болду эмес белеңиз? Ооба. Мен Мынтымак партиянын тең төрагасымын. Ал партияны мен түздүм. Мен дагы ошол партияны өзүмдүн укугум. Биздин мына партиянын өкүлдөрүндө 4 сопредседатель бар. Жалаң жаштар. Марлен Маматалиев списокто да кеткен жок байке. Ошон үчүн калп эле элдин башында айландырбагыла. Бул эң мен маанилүү бир нерсени айтып коеюнчу. Азыр мына биздин команданын ушундай мына күчтүү команда келатканын көрүп, элдер эч нерсе таба албай, эми ушундай бир жалган бир ошол нерсеге жабышып атат. Убактыңыз бүтүп калат азыр. Мынакей биздей жаштарга мүмкүнчүлүк бериш керек. Бизде мына кыргыздар эмне үчүн көп өнүкпөй атабыз? Сиздин убактыңыз бүтүп калат, анан мен башка айтам, жооп бере албайм. Нурсултан мырза. Жок, мен просто күйгөн нерсем. Убактыңызды карап башка талапкерлердин да суроолору бар. Бир нерсени айтып, мен күйгөн нерсем, урматтуу мекендештер. Мына менин жүрөгүмдө ушундай күйүп аткан нерсе, бизге окшогон мына билими бар, тажрыйба десе тажрыйбасы бар, жумуш орун десе жумуш орунду түзө турчу жаштарга мына мүмкүнчүлүк бербейт ушинтипчи. Андан мырза, ынтымакка келбейлиби? Бир биригип бир ынтымакка жок дегенде жаштар келбесек, мына эскилер мына чукуп келатып 30 жылдан бери эчтеке жыйынтып келген жок. Чоң рахмат Нурсултан мырза, сиз башка талапкерлердин, башка атаандаштардын суроолоруна да жооп берүүгө убакыт калтырганга аракет кылыңыз. Кыргызстан саясий партиясынан Максат мырза, сиздин атаандаштарга сурооңуз. Я бы хотел задать вопрос партии НДПК. Вообще, я когда готовился, изучал все программы, я понял, что у многих программ похожи. Я думаю, я надеюсь, я верю в это, что все это делали для того, чтобы с надеждой улучшить город. Если эти партии пройдут, мы не пройдем, и эти программы будут выполнены, то действительно город станет лучше. Но к НДПК у меня такой вопрос, чисто технически возник. В одном из ваших пунктов расписано планируемое кольцевое движение, при котором по проспекту Манас движение на север, а улица Байтик-Батыра и Абдрахманова на юг. Теперь у меня вопрос, как я должен проехать от перекрестка Манаса-Фрунзе до Манаса-Ахумбаева? И как будет двигаться общественный транспорт в противоположном направлении? Ответ очень простой. На самом деле там вы просто вот так оборвали все. Речь идет о том, что мы в последующем должны вообще строить кольцевые движения вокруг города. Но мы партия, которая простых воздушных обещаний не дает. Мы понимаем, что нет достаточных ресурсов. Но мы сегодня понимаем, что нужно делать из того, что есть. И что мы предлагаем? Что первое, если мы пройдем, чем мы будем заниматься, речь идет там не противоположную сторону, речь идет о том, чтобы создать кольцевую одностороннее движение. Вот у нас уже есть одностороннее движение, там, допустим, по Киевской, он идет в ту сторону. Вот мы предлагаем, что есть одно из решений, советскую тоже одностороннюю сделать вверх, но противоположную сделать, как по улице Московская, выделенный общественный транспорт. По Ахумбаева сделать до проспекта Мира, проспект Мира сделать вниз, вот таким образом. Тогда у нас будет вот такая кольцевая. Это один из вариантов из того, что мы имеем. Мы говорим абсолютно реальные вещи, но мы не заявляем, как вы говорите. Вот вы сейчас сказали, что вот если границу города передвинуть, то
трансформация автоматически произойдет. Это абсолютно безграмотное заявление. Трансформацию производит только правительство. Правительство только имеет право проводить трансформацию. Он дает, это его исключительные полномочия. Понимаете? А вы говорите, вот мы сейчас генпланом, мы такие обещания не даем. И то, что вы сказали, это только один из тех выходов из той ситуации, которая у нас есть. Но мы предлагаем целый комплекс на самом деле. Но это в будущем. Я не хочу, как другие кто-то говорит, вот мы сейчас монорельс построим, вот мы сейчас вот такое. Мы предлагаем абсолютно реальные выполнимые обещания. Рахмат, башка талапкерлерге да сурооңуз барбы? Можно я добавлю? Да. Я так и не получил ответ на свой вопрос. Я получил хороший, развернутый ответ на все общий, но конкретный ответ я не получил. И у меня есть что добавить по поводу то, что кольцевая автодорога нужна Кыргыз-Бишкеку, это понятно, это ясно всем, да. В принципе, по генплану Советского Союза это было предусмотрено. Насчет одностороннего движения я просто хочу поспорить здесь. Вот Киевскую и Бакамбаева сделали односторонней. Что по итогу мы получили? Мы получили только 2 полосы движения. Вместо того, что планировалось 3-4. Все из-за чего? Из-за того, что просто неправильная парковка. Парковка не разграничена, парковка не... она хаотичная. Нету знаков, нету парковочных карманов. Поэтому люди паркуются в 2-3 ряда, зная, что там есть много места. Я боюсь, что при введении одностороннего движения на Манаса и на Абдрахманова и Байтык-Батыра получится такая же ситуация, что люди будут просто парковаться. Потому что вот по Абдрахманову, допустим, в отрезке от Московской до Бакамбая всегда пробка из-за того, что люди там паркуются, выезжают, заезжают. Мы предлагаем это все разграничить, упорядочить и сделать побольше карманов. Потом... Мүмкін болса сұрауларды берсеңіз, башқа таңдаштарға дағы. Хорошо. Я прошу прощения. Қысқарақ. Нет, да. Жооп берген әрекет Қысқа. қылыңыз. Башқа талапкерлердің да... Кыска. Вот посмотрите. НДПК. Нас нет еще в Горкинеше. Кыргызстан. Они сидят уже, которые... Что вам мешает? Вы ответьте, что вам мешает это все сделать? Ай, вы как можете здесь, Уялвай нам еще говорить, вот так. Вы умничаете здесь? Вы уже умничали, который срок уже? Вы наумничали на всю страну уже. Гичине уялып, тартынып отырған ордын айтып отырсыз. Нас еще нет, а вы там сидите. Вы сделайте сейчас. Сейчас делайте. Все, остановите мне время. Мақсат Мырза, башқа талапкерлерге мүмкін болса Можно я сұрау отвечу? Да, Жооп берейік. Қысқа нұсқа. Что касательно других депутатов, а вы спросите у своего коллеги по партии, который Я у вас является спрашиваю, лидером вы же фракции. там, Во-первых, вы же там. я не являюсь депутатом. Я баллотируюсь первый раз. И в связи с этим я не могу отвечать за других депутатов, действующих сейчас. Но вы можете это все уточнить у своего сопартийца, который является действующим депутатом Горкинеш от партии Кыргызстан. Мүмкін болса башқа талапкерлерге сұрауыңыз болса. Айкөл Кыргызстанға бір сұрау беретілем. Вот на протяжении вечера Айкөл Кыргызстан несколько раз повторил, что кадры решают все. Хорошо прошелся по коммерсантам, да, то есть бизнесменов обозвал коммерсантами. У меня такой вопрос. В списке кандидатов, выдвинутых в вашей партии, почти 60% безработные. Другие все люди являются частными предпринимателями. Как вы можете объяснить свою позицию насчет коммерсантов, в то время, когда члены вашей партии, кандидаты вашей партии являются частными предпринимателями? Частный предприниматель – это индивидуальный предприниматель, который маленькими там что-то занимается для своего пропитания, понимаете? Что-то печатает, что-то это делает, вот и все. А то, что, в чем отличие между то индивидуальный этот предприниматель, он для себя, он өзін үйлесін бағып атады, понимаете? Бағып атады. А вот есть такие, которые действительно занимаются. Я как-то сказал бизнесмены, мне просто сказали, Бакыт, скажи торгаши и все. Вот Магаушан да, я, Эльдар Айтвашан. А нам здесь у нас вот безработные, это действительно с большим стажем, которые на пенсии, но они имеют большой опыт. Вы почитайте, кто там есть. Вы такого опыта я не нашел информацию. Вот я вам дам. Вы такого опыта не имеете, понимаете? Вы не работали в Джоркинеш. Ты же говоришь, не работал в Джоркинеш. А у вас ни одного такого опыта нет. Вот я действительно хотел сказать бы, поучиться надо, понимаете? И это не просто так, пойти и там какие-то законы писать. Сейчас вот эти депутаты даже не умеют писать.
Сколько я говорю, вы сами все знаете. О чем только я не говорил, да, не воспринимается. Вот. Пожалуйста. А между прочим, от 60 до 80 лет, вот тогда продуктивно идет. То, что ты в жизни взял, да, от 60 до 80 лет проявляется. Вот все. Ну, не у всех, у отдельных лиц. Спасибо. Ваши вопросы другим оппонентам? И общий вопрос. Почему избиратели должны вам поверить, и что было сделано вами для города или членами вашей партии? Нұрсұлтан мырза, сіз жауап берсеңіз болады. Мен жана өзімнің ойымды жиынтықтай албай қалдым. Біздің партияның өкілдері жалаң, шундай иштерман, қолдорынан иш келген мықты әдіскөй жаштар. 30 жылдан бері ушинтип бир-бирибизди жамандап, артқа тартып, өсіп келе жатқан жаштарды бутунан тартып атып, біз ушундай акыбалга келип калдык тилекке каршы. Ошондуктан бул ирет биз туура тандоо жасап, ар бир партиянын ошо списокто кандидаттарын карап, коррупциялык схемаларга аралашып барбы, жокпу, эмне иш кылды, канча жумуш орун түздү, ошонун баарын изилдеп туруп, бир жыйынтыкка келишибиз керек да. Биздин партияда, азыр мен бир кыскача айтып кетейин, биздин партияда медицина тармагында, энергетика тармагында, өзгөчө экономика блогуна басым жасаган жаштар абдан көп. Рахмат, суроо бергенге убакыт алып калганга аракет кылыңыз. Болот мырза, сиз жооп берсеңиз. Эми тиге мен негизи бияктын убакытысы калсын деп атам да, жооп бергенгечи, себеби мен мында кылычы жок адам менен согушпайм да. Списокто айтып атат. Айбек мырза, Нурсултан Бекназаров, Нурсултан Бекназаров, Ошентип айтып бериңиз. Жок, ошентип айтпайсыз, айтып коесуз да. Кубанов. Кубан Бекназаров, Нурсултан Кубанов. Мына список айтып атат, 95% таптазабыз деп атат. 95% сонун адамдар деп атат. Эми списогун карасак, мына Жолдошбаев, Камчыбек 3-чү орунда кетип атат. Жолдошбаев, Таалай деген, бул жанагы биздин Зариев Таалай деген, биз бул жана уялчак депутат деп кыргыз элине белгилүү болуп, өзүнүн тияктагы строительдерине акча бербей видеосу чыкты, милицияга уят колун көргөзүп видеосу чыкты, сөгүм санган ошон бирөө кызы, бирөө бир тууган иниси да. Булар 5 жыл депутат болуп келишкен көргөн кеңеште. Эми мына ошону кошуп тур мына. Аябай тазабыз, аябай тыкамыз, сонубуз деп атпайбы? Алардын строительный компаниялары бар, 5 сарынын кожоюндар ошолор, азыр үйлөрдү салып аткан мына жалгыз эле Елизавета эмес, буларда дагы ушундай строительный магнаттар бар да. Абдраимов Туйгунал деп журналисттерди бизди журналисттердин көзүнчө сен кебетең жаккан жок деген Туйгунал Абдраимов Чүй обласына барат, анын баласы жүрөт. Анан коррупциядан эң тазабыз деп атпайбы? Биз таптазабыз, апапакайбыз деп атпайбы? Аспек уулу Азамат деген жүрөт. Мелис Аспеков деп азыр түрмөдө отурган жаш активист, аны баарыбыз билебиз да. Анан кийин сиз жөнүндө дагы суроолор бар. Сиз УЗРде иштеп турганда ошо мыйзамсыз жер саткан деген дагы маалыматтар келип атат бизге. Эч качан иштеген эмес. Иштеген жок белеңиз? Эч качан иштеген. Анда мага туура эмес маалымат келип калыптыр да. Туура маалымат. Анан кийин сиз бизге партия түзгөндү үйрөтпөй эле коюңуз. Мен мисалы үчүн Марлен Маматалиевдин ордунда болгондо Үмүтбек үчүнмү? Үмүтбек өлбөдүбү? Революцияда, революцияда жүрөт атат. Мен шайлоого бармаган эмесмин. Мен жок дегенде ушул Үмүтбектин арбагы үчүн Үмүтбектин атасынын ызасы кичине тараганга чейин мен туруп турмакмын. Мекенин Кыргызстан партиясынан чыккам да, 1,5 ай жүрдүмбү, 2 ай жүрдүм, мен жүргөм да. Анан ошо жака барып берсеңиз. Анан кийин мына ошо суроомда сиз мынтип жөн эле айта берсеңиз, тазабыз, биз тазабыз, анан деп бизди партияны оскорблять этип, силер түзүлө калып ушундай партиялар шайлоодо чыга калып депчи. Сиз Бир Бол партиясына кандидат болуп барып, азыр ынтымак менен баратасыз. Партияны носки алмаштыргандай алмаштырып атасыз дагы. Ана бизге партия түзгөндү үйрөтпөй эле коюңуз. Рахмат. Нурсултан мырза, бир эскертүү суроо бергенге убакыт алып калыңызчы. Бул байке такыр сөзгө түшүнбөйт экен. Мындай жана жооп бердим. Кайра ошо суроолорду берип атат да. Мен жана суроо бере элек болчумун. Тиги ошол эле суроолор берип атат. Мен айтып кеттим. Дагы бир жолу сиз мына жакшы, мен атымды даже тыңыраак айта албай атасыз. мен сізге айтып атам, мен ынтымақ саяси партиясының тең төрағасымын. Ошол списокты мен түзүп, бир болду кандидат болгон парламент шайлоого. Мына бул жакта мен партиянын тең төрагасымын. Партия бул бир идеянын чекесинде топтолгон адамдардын тобу. Жок, сиз укпайсызбы? Мен сиз суроо берип атканда, уктум байке. Сиз мындай бири-бирибизди сыйлап, сыйлык мамиле кылалы. Сүйлөйт десе эле сүйлөй бергенде болбойт. Сиз сүйлөңүз. Урматтуу талапкерлер, биринчи мага тийишип. Партия түзгөндү
Жок, үйрөтпөй эле коңуз сиз. Уважаемый Урматтуу талапкерлер, кандидат, мүмкүн болсо оставьте эрежени время. сактап, бири-бирибизге сый мамиле кылганга аракет кылалы. Сиз суроо бергенге убакыт алып калыңыз. Мен 25 бир нерсени секунд. айтып коеюн. Мына Убактыңыз 25 секунд эле калып, мүмкүн Ошол, болсо суроо мен бергенге ошол колдосоңуз ошону. суроо эмес, мен мына Тынчтык саясий партиясы, мына ОПГлардын партиясы деген мындай сөздөр жүрүп атат. Ошого кандай комментарий бересиз? Эми кыскача. Хорошо. Жооп бере Жооп берейинби? бересиңиз болот. Тынчтык партиясы бул түзүүчүлөрү ОПГ деп айткан болбойт, эми аларды азыр маркум деп койсок болот. Каза болуп кеткен кыргыздын белдүү жигиттери. Биз аны эч качан жашырбайбыз. Рысбек Акматбаев болгон 2006 жылы. Ошондон бери бул партия балыкчы округунда биринчи орунду алган, 89% элдин ишенимине ээ болуп. Ошондон бери бул партия жөн эле турган. Азыр биз жаштар чогулуп бул партияны кайра жандандырып иштетип атабыз. Эми Рысбек Акматбаев тууралуу коомчулукта бирөө жакшы дейт, бирөө Робин Гуд дейт, бирөө жакшы дейт. Буга окшогон байкелер ОПГ деп атат да. Биз бирок бул нерсени эч качан жашырбайбыз. Башка талапкерлерге сурооңуз барбы? Башка талапкерлер, Кыргызстан партиясына жана мен берчү суроону Илим байке берип салды. Жана программасында айтып атат да, бул айкечи биз аябай мындай чоң бир нерселерди аткардык депчи. Кыргызстан бул фракциясы азыркы көргөн кезде фракция кантип мындай көзгө көрүнө турган ишти аткарды 5-4 жылдын ичинде. Бул боюнча мен уже айтып кеттим. Азыркы депутаттар менен менин жеке эч байланышым жок. Партия өзү сүйүнчү пул деп уже аткарылган ал нерсе. 4000 сомдон ар бир үй бүлө алып атат бала төрүү үчүн. Сүйүнчү пул киргизгенден бери 326.671 киши алды, үй бүлө алды. Почти 1 миллиард мамлекеттен, бирок Кыргызстан партия сунуштаган аны. 50.000 сомдон 3 балалуу болгондо төлөнүп атат. Шаардык кеңеш депутаттар боюнча мен эч маалымат айта албайм. Аны Илим мырзадан сураш керек. Фракциянын лидери булар менен чогуу бир партияда азыр. Кайсы фракциянын лидери? Сиздер эми ушундай болуп атат да, партиячы, фракциянын лидери тияк өтүп кетти, тигинден сурагыла. Ушундай да болобу Илим мырза? Сизге сурады. Сиз Каңгатиев үчүн жооп бере аласызбы азыр? Мен мындай деп айтам. Эмнеге бизге добуш бериш керек дегенди айтып атат. Мынакей өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Кыргызстан партиясы кайсы гана бийликте болушкан жок. Азыр дагы ушул жерде уялбай отуруп алып, азыр дагы ошол жерде фракцияда отуруп алып, мен аларды билбейм, мен өзүм мен тиякта эмесмин деп. Мен айтып атам. НДПК партиясы мен, урматтуу шайлоочулар, эч качан айтпайм. Ал башкалар, мен башка деп. Мен биздин партиянын ар бир мүчөсүнүн ишине жооп берем, себептегенде лидер болуп баратып жооптумун. Буларга окшогон бети жок партия эмеспиз биз. Ошон үчүн ишенимдүү баратабыз, ошон үчүн. Булардай отуруп алып, биз эртең туруп алып, тигилер кылды, булар кылды, булар кылып деп койбойбуз. Мен Коңгатиев үчүн дагы керт башым менен жооп берем, ошондо айтып коеюнчу. Рахмат. Айкөл Кыргызстан саясий партиясы, сиздин атаандаштарга болгон сурооңуз. Партия Кыргызстан, ваше название совпадает с названием нашего государства. Это законно или незаконно? Законом это не запрещено. Я вам хочу с этим вопросом ответить. Да? Почему словом Кыргызстан можно назвать водку, коньяк или сигареты? Почему мы не можем назвать партию? Можно я поясню? Также такой же вопрос я задавал Канату Исаеву. Он также ответил. Я ему сказал: Канат, ты законодатель, говорю, так не должен отвечать. Водка и конфеты — это торговая марка, это бренд целой страны. А ваше общественное объединение, общественная просто группа людей, которая присвоила это название. И я вам просто законы надо читать. И то, что вы находитесь в Жорку Кенеше, и этот парламент поэтому нелегитимный. До 2010 года был закон о фирменных названиях. Основание для отказа в регистрации фирменных наименований, совпадающих с наименованием государства. Но потом в 2010 году вышло постановление. Ну здесь, конечно, здесь уже сложнее написали. Об утверждении положения, о порядке включения в наименование юридических лиц, филиалов, официального или полного или сокращенного названия Кыргызской Республики и Кыргызстан. Некоммерческие организации, за исключением религиозных организаций, могут включать в свои наименования официальное или полное сокращенное название Кыргызской Республики. В
Включать. Что такое включение? Даже Министерство юстиции не знает. Включать, значит, к чему-то добавить. Как я президент Федерации Пауэрлифтинга Кыргызской Республики, я добавил, есть Федерация Пауэрлифтинга, все. Я добавил Кыргызская Республика, значит, должно быть из 5 областей я должен какие-то учредители. Вот и все. Просто они, суд им отказывает, знаете почему? Сроки прошли. В течение 3. Это не имущественное это, понимаете, судебное разбирательство. И все-таки ваши вопросы, уважаемый кандидат. Да, и еще. Так что я думаю, что это незаконно. Полное название политическая партия Кыргызстан. Не просто Кыргызстан. Ну вы со своими конфетами, с аракпеном салыштырбай, болбойт андай. Вопрос. И я хотел вот вопрос. Времени мало. Уақытысы мүмкін болса сұрау беруге алып қалдық елек, ал 13 секунданы. Мүмкін болса башқа талапкерлерге сұрау. Другим оппонентам. А я я не хочу никому задавать вопрос. Я просто хотел бы ему объяснить, мага айтып, булар эскилер деп колун бияка мага эметип коёду да, бизге жол бербей атат депчи. Эскилер депчи. Эскилер деген болуп тур, мен 60ка чыгыптырмын да, 60ка. Мен сага эскини айтып берейинчи. 60ка чыгып, эки жолу коло медаль алып, дүйнө чемпионатында штанганы жатып түртү боюнчачы. 54 жашта мастер спорта международного класса алдым. 54 жашта норматив жаштарды норматив боюнчачы. Эч ким ала элек, тарыхта жок андай. Азыркы убакта мен эң күчтүү адаммын, кыргызмын. 50 жаштардын 60 жаштардын арасында пауэрлифтинг боюнча 310 килограмм отуруп турам, 250 килограмм жатып түртөм, 250 килограмм полдон тартам. Мындайды силер билбейсиздер. Дүйнө жүзүндө деп атпаймынбы? Ошондуктан жогорку эме Бишкек городской кеңеште мен депутат болуп, заң чыгарып палатада. Эмне үчүн бардым? Мен сактап калайын деп. И мына 2000-жылдан баштапчы депутаттара берилет. Эмне деп кантип мен иштегенимдичи. Мен бийликке мени Бакиев алат эле, потому что ошол убакта Мандумаровду эмес, Маливановду эмес, мени көтөрүш керек болчу. Бирок мен айтканда ошондочу мен чындыкты мындай честно буду работать. И он не взял на работу. И до сих пор не возьмет, потому что я не нужен. И вот тоже один этот вопрос НДБК. Вы участвуете в том, чтобы вот эти МЛРЧ на телевидении мир запрещало мне выступать, прогрессивным людям выступать на телевидении. Вот, будучи вы этим директором этого КТРК. Нет, я не запрещал, я содействовал, чтобы такие выступали. Просто когда я всегда звоню, там говорят, Москва, говорит, запрещает, там, говорит, вам выступать. Уже с 10-го раньше Ксения, потом сейчас Джазгуль. Я думал, рука здесь КТРК тоже дает, чтобы правду о Кыргызстане на мире не слышали. Вы мне звонили? Нет, там это Ксения, Джазгуль, мир деген телевидение дача. Спасибо. Нурсултан Кубанов, Интымак, у вас 13 секунд, успейте задать вопрос. Мен ушу элге түшүндүрүп кетким келип атат да. Эмне үчүн мен ушинтип күйүп бышып атам. Анткени биздин башында дагы бир жолу кайталап кетейин. Ар бир кандидатыбыз Чоң рахмат, Нурсултан мырза, мүмкүн болсо убактыңызды суроо берүүгө колдонсоңуз болмок. Артып калган секундалар НДБК саясий партиясында Кыргызстан, Тынчтык жана Айкөл Кыргызстан 6 секунда калган экен. Артып калган мүнөттү жеке кайрылуу үчүн, айрым позицияларды кайрадан бекемдөө үчүн колдонсоңуздар болот. Мен уруксатты мага. Мен азыр 1 минут ары ошону 30 секунд эскерттим. Бул жерде мындай да, бул киши айтып атпайбы, сен менин атым жаттың. Сенин атың мага кереги деле жок. Мисалы кызык, сенин атың жатташ мага кызык эмес, биринчиденчи. Экинчиден бул жигит айтып атпайбы? Ушуга окшогон адамдар башты айлантып атат. Бизге окшош ушу Бишкек үчүн күйүп, жанталашып чыккан адамдар башты неме, адамдар бул элдин башын айланткан жок. Базаркомдорду чогултуп, олигархтарды чогултуп, Райым Атраевдин адамдарын чогултуп алып чыккан адамдар элдин башын айлантып атат. Бул биринчи. Нурсултан мырза, сиздин убактыңыз бүткөн, тилекке каршы. Экинчи маселе, Илим мырза, сиз өзүңүз жанагы Белизгейт боюнча сиз КТРде иштеп турганда мен Сентябрь телеканалында иштебедим беле. Сиз ушу Белизгейт чыгарып, ушу КТРде Тикебаевди жамандап, антип мынтикениңиз үчүн өкүнбөйсүзбү? Сизге суроо. Мен
КТРде иштеген, кылган ишиме бир күнүнө да өкүнбөйм. Сиз Урматтуу талапкерлер, бүгүнкү суроону шаар көйгөйлөрүнө шайлоо алдында платформа программага шаарга байласаңыздар. кимдер баратат? Биз ошону такталышыбыз керек да. Шаарга кимдер баратат? Эгерде өкүнбөсөңүз, анда сиз эртең мындан жаман иштерди кылып туруп анан өкүнбөйм деп жүрө берет экенсиз да. Сиз шаар үчүн деле эртең кыянеттик кылчу адам экенсиз да. Демек, ушунча кыянеттик кылып, ушунча ак жерден адамдарды жамандап, мамлекеттик телеканал менен. Анан ушундай жаманатты кылып каралап туруп өкүнбөгөнүңүз это өкүнүчтүү нерсе. Рахмат. Кыргызстан саясий партиясы, Максат мырза, сизде 2 мүнөттүк убакыт бар экен. Айрым позицияларды бекемдөө үчүн же кайрылуу үчүн колдонсоңуз болот. НДПК партияда бир суроо бар эле. Убактым жок, жооп бергенге. 13 секунд. Ну, озвучить позицию хотелось бы. Вчера я смотрел дебаты реформы НДПК, независимый дебат. Это было очень интересно. И там был задан вопрос насчет мусоросортировочного завода партии НДПК, где НДПК дала такой ответ, что, оказывается, этот тендер выиграли эстонцы и ждут эстонцев для реализации этого проекта. Теперь у меня такой вопрос. Я очень внимательно следил за этим проектом. Я знаю, что в 2011 году ЕБРР выделил 11 миллионов кредита и 11 миллионов гранта. Но также я вот, читал новости, что этот проект, именно мусоросортировочный завод, тендер не был проведен в прошлом году по разным причинам. А теперь вот вчера, оказывается, выясняется, что НДПК партия присудила каким-то эстонцам и ждет уже, когда они приедут, начнут строить. Хотел бы получить ответ по этой позиции. 13 секунд, да. Урматтуу шайлоочулар, билимдүүлөрдү, деңгээли бийиктерди шайлооңорду суранам. Өтүнөм, көрдүңүздөрбү деңгээлди? Ошон үчүн туура тандоо кылыңыздар. Рахмат. Максат мырза, сизде дагы 1 мүнөт 15 секундалык убакыт тартып калган экен. Колдонсоңуз болот. Баш тартасыз. Рахмат. 6 секунда сизде калган экен. Нөлгө чыгарып кое берелиби? Рахмат. Итак, мы завершаем второй раунд. Урматтуу талапкерлер, ушуну менен биздин дебатка бөлүнгөн убакыт аягына келип жетти. Акыркы 1 мүнөттүк убакытты сиздер шайлоочуларга кайрылуу, корутундуу сөз үчүн колдонсоңуздар болот. НДПК саясий партиясы, Илим Майрамбекович, сизден баштайбыз. Уважаемые избиратели, вы сегодня были свидетелями, и мы постоянно видим, кто у нас приходит в выборный орган. Мы никогда не решим наши все проблемы, пока мы не будем ходить на выборы, будем игнорировать выбор. Поэтому я прошу не игнорировать выбор, обязательно идите. И следующее, я прошу, чтобы вы очень хорошо посмотрели. Посмотрите, какой уровень. Пожалуйста, посмотрите и проголосуйте за грамотную партию, за ту партию, где есть грамотные люди, где есть опыт, где есть возможности, ресурсы, которые видят стратегически далеко. Я прошу проголосовать за НДПК 15 номер. Илим мырза, сизде 16 секунда артып калды. Я обещаю, что мы не сделаем ничего, чтобы было бы постыдным. И Максат Исаматов, Кыргызстан, вам слово. Уважаемые избиратели, проблем в Бишкеке много. И это все появилось не вчера. На протяжении 30 лет большого периода времени неэффективное управление, огромный дефицит бюджета, его неправильное распределение привело к сегодняшней ситуации. Образовался замкнутый круг, в котором все средства уходят на залатывание дыр. Пришло время разорвать этот круг. Поэтому партия Кыргызстан в первую очередь начнет работать с реализацией первого пункта экономика. Увеличим доходную часть бюджета за счет эффективного управления муниципальными предприятиями и имуществом. Будем добиваться прозрачности муниципального бюджета. Увеличим норму расщепления налоговых сборов в пользу городского бюджета. Все кандидаты нашей партии – это обычные горожане, представители разных профессий, не занимавших политических должностей. Мы не понаслышке знаем проблемы города. Мы каждый день ходим по разбитым тротуарам, дышим смогом, стоим в пробках и испытываем много других неудобств, как все горожане. Мы знаем, как сделать наш город лучше. Партия Кыргызстан номер 17. У вас осталось время, 9 секунд буквально. Я бы хотел, чтобы горожане проявили активность на выборах и пришли и проголосовали за партию, которая по душе им будет. Рахмат, Тынчтык саясий партиясынан. Урматтуу шайлоочулар,
чет өлкөгө барып келген, 5-6 тил билген, момундай болгон программаларды жазып алган адамдарга деле ушулардын деңгээли жогору экен деп эле шайлай берип атып, мына биз көрдүк. Чет өлкөгө кимдер барып оккан, кандай адамдар барып оккан, кандай адамдарда мүмкүнчүлүк болгонун аны баарыбыз билебиз. Карапайым жаңы конуштардын жакысын чаң кечип, кышкысын баткак кечип жүргөн адамдар менен шаардын центринде элиткада жашаган байлардын, олигархтардын экөө бири-бирин түшүнбөйт. Ач бала ток баланы сүйбөйт. Ошон үчүн деңгээл төмөн экен, андай экен, мындай экен дей бербестен кыргыз эл үчүн, ушу Бишкек үчүн, сүйүктүү Бишкек шаарыбыз үчүн күйгөн адамдарды шайлагыла. Кооз сүйлөгөн, кооз программа жазган, кооз ар бир мындай илимий тил менен айткан ар бир адам колунан келет. Бирок эл үчүн күйүп, эл үчүн иштеп, эл үчүн бир нерсе жараткысы келген адамдардын жүрөгү ак болот. Сиздер урматтуу шайлоочулар, кайдыгер карабаңыздар. 30 жылдан бери биз олигархтарга, базаркомдорго Бишкек шаарын кор кылдырдык. Мындан ары Бишкек шаарын. Рахмат. Время. Бакыт Керимбеков, Айкөл, Кыргызстан. Минута ваша. Айкөл, Кыргызстан, номер 14 предлагает жителям города Бишкека здоровье и социальное благополучие. Мы хотим вернуть прежний принцип человек человеку, друг, товарищ и брат. Мы хотим вернуть любовь к людям. Как сказал Далай-лама, люди были созданы для того, чтобы их любили, а вещи для того, чтобы ими пользоваться. А сегодня мир в хаосе, все наоборот. Поэтому мы должны думать о людях. И в первую очередь мы должны спасти бишкекчан. Как только мы придем, мы должны бесплатно провести флюорографию, медосмотр, профосмотр всех жителей Бишкека. Только выявим патологию легких, и сразу мы должны их пролечить. Раньше тоже в советское было время, когда поликлиника, стационар и санаторно-курортное лечение проводили. Фрунзенцы, бишкекчане, проснитесь, не проявляйте пассивность. Ваша пассивность может привести к катастрофе биологической. Рахмат. Ынтымақ саяси партиясынан Нурсултан мырза. Урматтуу менин сүйүктүү мекендештерим. Мен сөзүмдүн башында өзүм жөнүндө кыскача айтып бердим. Бирок биздин командада Айбек Кыштабаев деген жигит бар. Ал Кытайда, Америкада өзүнүн күчү менен барып билим алып, ошол жакта иштерин баарын таштап Кыргызстанга келип 2000 деген жумуш орун түздү. Бекназар Асанов деген мыкты жигит бар. Ал 2300-гө жакын адамды жумушка орноштуруп, ошолор үй бүлөсүн багып атат. Толкунбек Исаков мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга юридикалык жардам берип келе жатат. Ушундай гана команда азыркы учурда бир нерсе өзгөртө алат. Ынтымак саясий партиясына добуш бергиле. Номер 24. Нурсултан мырза, сизде 8 секундалык убакыт калыптыр. Колдоносузбу? Ушул шайлоодо чыныгы жаратман, иштерман, профессионал жаштарды тандап алыңыздар. Рахмат, урматтуу талапкерлер, бүгүнкү дебатка аянтчага келип, талкууга катышып бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Ушуну менен дебатка бөлүнгөн убакыттар аягына келип жетти. Так завершился первый день теледебатов кандидатов в депутаты Бишкекского городского кенеша. Ну а уже в понедельник здесь на одной площадке соберутся кандидаты от партии «Реформа», «Республика», «Улу-Джурт», «Власть народу» и «Социал-демократы». До встречи в эфире. Бүгүнкү теледебаттарга НДПК, Кыргызстан, Тынчтык, Айкөл, Ынтымак саясий партиянын өкүлдөрү катышты. Кийинки эфирден амандашканча саламатта туруңуздар.